Менде мындай эме да, 26 миллиард сомдон болгон 6 миллиард бөлүнүптүр. Анан кийин бул жанагы эме, источники какие, кстати? Только бюджет эле же башка источниктер барбы? Бюджетный эле, бюджетный статьяда, бюджетте белгиленген да. Бюджеттен эле. Так, ошонун 6 миллиарды. Анан жанагы фермерлерге кандай берип атасыңар? Канчасы фермерлерге ошонун 6 миллиардтын? Жөнөкөй дыйкандарга. Дыйкандарга ФСК 10 боюнчабы? Ну вот ушул. ФСК 10 боюнча бюджетте 4 миллиард. Жок, могу 6 миллиардтан канчасы бөлүнүп атат ошо? 2 миллиард. 2 миллиард. Проценти 6 да? Да, 6 проценттик ставка. Срок? Туура, 6%. Мөөнөтү канча? Мөөнөтү баягы айтып кетти, 6 айлык льготасы бар, 300 миңге чейин 18 ай. Канча жылга берилип атат? Бир эле жылгабы? 18 ай, 3 жылга да. 300дөн эмес. 3 жыл, 5 жыл. Льготный период деп атасыңар. В чем смысл льготного периода? Эмнеде ал? 6 месяцев. Было сказано уже. Представитель. Смысл эмнеде? 6 месяц эмне кылат ал жерде? Төлөбөйбү же болбосо процентин эле төлөйбү же эмне кылат, же вообще эле төлөбөйбү? В чем смысл? Султанбай Абдрашитович, это больше касается банковским процедурам, поэтому пусть представитель банка ответит на этот Нет, вопрос. Да мне, ну пусть скажет банк. Льготный период в чем заключается? Льготный период 6 айга чейин берип атабыз биз баягы. Да это я уже слышал. В чем смысл его? 6 айда эмне кылат? Эчтеке кылбайбы, төлөбөйбү же процентини төлөйбү же эмне кылат? Эмне смысл, эмнеде? Смысл: в зависимости от желания клиента и его бизнеса мы можем предоставить ему льготный период, ежеквартальное погашение основного долга либо через 6 месяцев погашение основного долга. Проценты также мы можем сделать: ежемесячный процент либо ежеквартальный. Жок, азыр бердиңер да уже. Ошону мен конкретно эле сурап атам. В чем смысл? 6 ай понятно. 6 айда эмне кылат? Эмне кылат ошол жерде? Процентини төлөбөйбү? Жок, эмне? 6 айга чейин процентин да, основной долгду төлөбөйт да. Эстекен основной долгду төлөбөйт. Ооба. Ошолбу? Процент бирок кете берет, начисление кете берет. Жок, процент төлөйбү 6 ай? Процент төлөйт, конечно, 6 айдан кийин төлөйт бирок. Ну вот ошону никак не могу добиться от вас. Анан кийин могу акчаларды качан бөлүндү, ошол 6 миллиард уже канча болду? Вот срок, когда выделили? Урматтуу Султанбай Абдрашитович, в принципе, эти ресурсы полностью в бюджете текущего года в прошлом году было утверждено. По заявке на сегодняшний день министерств, ведомств, соответствующих, которые задействованы в сфере аграрного сферы, мы по заявке полностью финансируем. Вот Минсельхоз бизге заявкасын берди, удобрение, Я биз понимаю, акчасын бердик. Когда эти деньги конкретно поступили на счет и начали его раздавать? Вот это меня интересует. В части ФСХ мы начали с 10 февраля. С 10 февраля. Да, было принято Вообще, это соглашение мынандай да. составлено. Анан вот здесь вот по какому принципу, анан кийин ушул вот ушул берилген 2 миллиард жанагы эменин потребностьтин канча процентини жабат? Султанбай Абдрашидович, эми өзүңүз билесиз да, ар бир мына ФСХ 10 боюнча бул жерде администратор в основном является, то есть администрируемым является Минсельхоз. Булар азыр айтып өттү, кластер боюнча кандай программа эме болуп атат. ФСХ 10 боюнча бул заявка бизге берди, заявканын негизинде биз берип атабыз. Жооп бербей эле коюңуз, Минсельхоз пускай скажет, канча потребности жаап атат ошол 2 миллиард. Жанагы дыйкандардын муктаждыгынын канча процентин жаап атат, муктаждыктын? Да. Негизи мы считали, да, в среднем потребность кредитования в агросекторе у нас достигает 30 миллиардов сомов нужно нам. 30 миллиардов сомов. Итак, эки Сегодня мы говорим, 6,2 миллиарда выделяется. 2 миллиард, 2 миллиард, 5%. Жок, конкретно 2 миллиард эле берилди да. Ооба. Туура? Ошондо канча процентин жаап атат муктаждыктын? От потребности? Да. Ну, на сегодняшний день 30 миллиард болсо, 2 миллиард канча? 8. 0,8%пи? Жок, 8%пи? И это считаете нормально? Ну, если в государстве нет денег. Да здесь государство выделяет деньги. Вся проблема в том, чтобы вы эффективно использовать эти деньги. Как раз таки этого и не происходит. Анан кийин жанагы ушуну финансировать эте турган жанагы качан и кантип. План кылгансыңар ошонун исполнениясын, финансированиясына? Качан жасагансыңар? Качан ушу же акча түшкөндөн кийин анан ойлоно баштайсыңарбы, мындай кылабыз, андай кылабыз деп уюштура баштайсыңарбы же алдынан алып элеби? Любой проект, который финансируется, да, он начинает разработку именно в прошлом году. Ноябрь месяц прошлого года ФСХ-10 был разработан. Проект и был внесен. Все. То есть мы заранее это планируем, но исходя из именно возможности нашего бюджета. Если бюджет может больше дать, мы тогда планируем на больше Мындай, потребность. Вот вы друг на друга ссылаетесь, Минфин на вас, вы на Минфин, и вот так вот про белого бычка уже 30 лет эта история длится, да? Анан бул жерде мындай да, сельское хозяйство — это из года в год повторяющаяся технология да. Бүт баардыгы отработанный да, туурабы? Веками отработанный. Ошону эле алдын алып туруп, планировать этип туруп, ошо жылдын башында эле, ноябрдан баштап эле бүт баардыгына эсептеп, фонддорду түзүп, жанагындай запастарды түзүп койсо болбойбу? Форс-мажорду күтүп отура бербей. Вы сейчас ссылаетесь на форс-мажор. Конечно, удобно, форс-мажор деп коюп. А крестьянину и природе, ему же по барабану ваш форс-мажор. Он эгиш керек да. Время же не будет ждать, когда форс-мажор пройдет. Природа же не ждет. Это что, сложно это все распланировать, что ли? Любой крестьянин так планирует. Бүт баарын запасын кылып алат алдынан. Ошол бир крестьяниндин деңгээлинче жоксуңарбы? Анан бул жерде мындай да, ошол акчанын бөлгөнүн деле карабайчы, минимум 8% бөлүнгөн, ошонун деле мына РСК, например, 70 процентин эле бериптир. Айыл банк канча процентин берди? Айыл банк, можете ответить? Канча процентин бердиңер бөлгөн акчанын? Бөлүнгөн акчанын биз бүгүнкү күнү 50 пайызын бердик да. 50%. А калганын качан бересиң? Керекпи ушул кийинки, мындан кийинкиси? Чем дальше, он же не нужен. Вы же только в долги загонять начнете, банкротите заведомо крестьянина. Кимге кереги бар мынаудан кийинки акчаңар? Бул ФСХ 10 жылына деген бөлүнгөндө растениеводство, животноводство, агропереработка деп берилет да, пропорционально. Анан биз азыр биринчи очередь ошо растениеводствосун освоение кылдык, эми животноводство менен агропереработканы. Смотрите, ваши вот эти вот планы, вот я говорю, вы совершенно оторваны от жизни, да? Вы совершенно оторваны от жизни. Сельское хозяйство, крестьянин сам по себе варится в своем соку, вы сами по себе планируете какие-то вещи, свои проблемы решаете, свои условия выставляете. Вам главное вот эти вот ваши процедуры сделать. А о крестьянине вы совершенно не думаете. Анан кийин бул жерде мындай да, мынау грантовый акчаны, грантовый семеналарды под процент отдавать — это преступление вообще-то. Гранты даны не для того, чтобы Минсельхоз делал на этом бизнес. Вы просто делаете бизнес. Анан кийин бул жерде мындай да, вот смотрите, вот вы выдаете товарный кредит. Причем тут товарный кредит и банк? Когда вообще банк занимался товарными кредитами? Скажите, Айылбанк, РСК, вы когда-нибудь занимались товарными кредитами? Никогда. Это вообще не свойственно для банка деятельность, товарные кредиты. А почему банк выдает товарный кредит? Он же не умеет его выдавать. Потом существует элементарный рыночный инструмент бар да, вексель деген. Простой вексель. Под простой вексель можно выдавать эти товарные кредиты. Элементарно. Собрал, вексель дали, через нотариуса. И вообще вексельдин закону боюнча эч жерде нотариустан эмес кылган жок. Это бесспорный документ, вексель. Эгер текшербесе, шарт барып туруп эле без всякого суда и следствия алып коет бүт баардыгына, имуществосун баардыгына. Почему не используете этот вексель, а говорите в рыночных условиях? Бүт баарды рынок мынандай, мынандай, рыноктун эмеси менен иштейбиз дейсиңер. Рыноктун элементарный эмелерин билбейсиңер, инструменттерин кантип колдонушуну. Кантип анан кийин неме болот? Через вексель элементарно можно всем выдать. Очень просто. А вы тут замутили. Анан кийин вот смотрите. Товарный кредит бересиңер дагы, даете по товарному кредиту, возвращайте деньгами. Это как? Если товарный кредит выдали, значит, товарами возвращайте. Товар менен бериш керек, алышыңар кайра. Ошондо анан кийин баасынын мааниси болбой калат. А вся проблема в том, что Минсельхоз, вместо того чтобы заниматься политикой сельского хозяйства и думать о сельском хозяйстве, о его развитии и жанагы дыйкандарды ойлоштордо, они бизнесом занялись, коммерцией занялись. Все руководство занято коммерцией и бизнесом. Вот мына ушул эле примерди айтып коеюн. Мына эмени айтып атат, фермерлер айтып атат: семеналарды алып келип туруп 54 сомдон сатып атыпсыңар, азыр эми 45ке түшүптүр, 46 сомго. А частном порядке ошол эле семеналарды ошол эле Россиядан силер сатып алган жерден эле алып келип 32 сомдон сатып атпайбы? Сатып атпайбы ошону? Эмне үчүн мындай кыласыңар? Да вы просто бизнес делаете. Анан жанагыны айтасыңар, эмнеге под проценты бересиңер десе, биз дейт, жанагы айтып атпайбы азыр замминистр, бекер берсе болбойт, рыночный системадан да бузулуп калат, бекер болсо бекерди баалабайт, андай мындай деп. Да ничего подобного, ничего подобного. Грантовый келген нерсени грант катары бериш керек. Анан кийин жанагы эме болсо, айтып атасыңар, для того чтобы наладить вот этот акчаны бергенди айлантыш үчүн. В чьих интересах айлантыш үчүн? Вот главный вопрос, понимаете, в чем дело? Силер айтып атасыңар, акча менен алабыздан, товарный кредит берип туруп, акча менен алып туруп, кийинкисин анан кийин сатып алганга жакшы болот деп. А разве нельзя вот так вот отдать первую репродукцию? Бергенден кийин тиги жерден 6 проценти менен товарный эле кредит алып туруп, фондко басып койбойсуңарбы? Ошондо анан кийин эмдиги жылга силердин семенной эмеңер даяр болуп калбайбы кайтып? И не будет никакой форс-мажордон зависеть этпейсиңер. Вы же просто делаете деньги. Вы почему делаете? Потому что акча менен бербейсиңер. Акча менен берсеңер, могу жерде коллегалар айтты, арзан эле рыноктон эле сатып алат эле ошол эле эмени. А силер болсо эмне кыласыңар? Товарный менен 54 сомдон бересиңер, 54 менен, анан кийин кайра акча менен алган 54 менен аласыңар. И он вынужден покупать его в несколько раз дороже, чем на рынке можно купить. Вы же просто бизнес делаете. Ол акчаны аласыңар да, алып келип туруп, анан кийин өзүңөр ал жактан сатып алганда, анан кийин дагы ошол эле бизнеске айлантырасыңар. Вы просто делаете деньги вместе с банком. И вообще бул эмени, честно говоря, Минсельхозду давно уже пора заниматься прокуратуре и госбезопасности. Там коррупцион, жок, дайте я доскажу. По этому поводу уже өзүңөр жакшы билесиңер, азыр мына эме боюнча министрдин үстүнөн уже арыз жазылган, прокуратура уже разбирается уже по этим вопросам. Кукурузоводы уже берген, контрабанда боюнча птицефермалар берди, уже идет. Я думаю, что если хорошо посмотреть, еще можно массу уголовных дел завести. Силер муну эме кылбай атасыңар. Анан кийин бул жерде мындай да, карабайсыңар. Мына сиз, Аманкан Батырбекович, түшүнбөйм дейсиз. Вот причина ошол эле: бизнес, обыкновенный бизнес, обыкновенная коммерция. Тут ничего им объяснять нет. Они сейчас пургу гонят, пургу просто гонят, демагогией заниматься. Я сразу говорю, что демагогией заниматься. Вообще нужно давно ставить вопрос о соответствии занимаемой должности высших руководителей Министерства сельского хозяйства. Давно уже пора поставить этот вопрос. Вы просто-напросто разбазариваете. Жанагы эменин башынан, баягы таздын башынан бирден жулуп алып, чачын жулуп алгандай кылып топтогон налогду силер жок кылып атасыңар. И в свою пользу акча кылып атасыңар просто бизнесиңерге. Жанагы эмени, Алимбековдун айтканы туура болсо, 9 миллиард эмне кармап отурасыңар? Кто вам позволил держать 9 миллиардов, когда такая потребность в деньгах в сельском хозяйстве? Тем более в наших условиях сейчас. Это же преступление. Кто этим вообще будет заниматься? Ошондуктан здесь не надо это самое. Муну давно пора уже этим заниматься. Анан бул жерде давайте работать по плану. Это просто говорит о том, что очень низкий уровень менеджмента в сельском хозяйстве, в Министерстве сельского хозяйства. Будет бардак из-за того, что менеджмент плохой. Вы плохие организаторы вообще. Государственный подход жок, плановый подход жок. Рыночный инструменттерди колдонгонду билбейсиңер. А на самом деле бул жерде мындай да, вот такое впечатление, азыр эменин суроолорун угуп отуруп, булардын жообун отурсаң, ойлойсуң, эчтекени билбеген адамдар ойлоп отурат деп ойлойсуң да. А на самом деле андай эмес да, булар специалисттер, канча жылдан бери иштеп жүрөт. Айыл чарбада булар новичок эмес, бүт баардыгын жакшы билет. А все потому, что на первом месте ваш личный бизнес. И вообще нужно проверить этот самый. Я сейчас эмени вот здесь вот мен эмеге Камчы Кыдыршаевичке эме кылып кетет элем, попросил бы обратить на это внимание. Иначе мы сейчас вот бул мынау эмеде, мынандай кризисный ситуацияда, когда сейчас реформирование вообще глобальной системы идет, дагы айтасыңар, глобальныйга өтүп кетет. Жок, ошол жактан келип атат баардыгы. Мындай боло турган болсо, баарын ач карын калат. Анан кийин мына бир эле Чүй облусунда мына фермерлер айтып атат, өткөндө бир эле Московскийде 15 000 гектар эгилбей калыптыр. Кечээ дагы бирөөлөр менен сүйлөшсөм, 48 000 гектар эгилбей калды дейт. Вот результат. 9 миллиард, мына Алимбеков айткандай, 9 миллиард кармап отурган результаттары. Это что? Это же диверсия настоящая против нашей экономической безопасности, против нашего государства и против нашей экономики. Это натуральная диверсия, и никто с этим не разбирается. Ошондуктан у меня вопросов нет к ним. У меня просто пожелание. Надо поставить вопрос в соответствии занимаемой должности высших руководителей Министерства сельского хозяйства. Анан муну мен неме кылат дем, недостаточно эмес, вообще неудовлетворительный. Вообще неудовлетворительный. Как это так можно? Из-за одного только мынау эмени бузган үчүн эле, мына элементарный, бул же семенаны товарный менен берип, акча менен кайтарып атканы, это же коррупция обыкновенная. Это обыкновенная коррупционная схема отъема денег у крестьянина. Неравноценный обмен, мындайча айтканда. Когда крестьянин акчаны берсе, барып туруп 32 сомдон эле алып алмак ошол өрөөндөрдү. Ошонун заказы менен өз убагында частный лицолор эле алып келип бербек. Силер эле алып аткан источниктен алып келет булар деле, частниктер деле. Ал жерде анча көп деле эмес Россияда семеноводческий эмелер саткандар. И банки тоже. Вообще нужно от этого отойти. Нужно отойти. Анан кийин бул жерде через банк эмес, в свое время кредитный кооперативдер бар ар бир эмеде. Почему через кредитный кооператив нельзя по векселю бүт баарын берип койсо болот болмок? Кредитный кооперативдер алып келет эле ошолор. Акчасын берсе. Вы же ничего не планируете, у вас же все эме, как эме, орустар айткандай, пока гром не грянет, мужик не перекрестится дегендей. Ошого чейин отура бересиңер. Азыр эми мына переполох болсо, сидим, разбираемся и там строим, баардыгы жакшы, там недостаточный болот. Да нет, неудовлетворительный. Менин сунушум, Аманкан Турбекович, мобу биздин решенияга неудовлетворительный деп жазып коелу. Ушуну менин сунушум ошондой. Рахмат чоң.